Микрофон. Рахмат. Эми кээ бир депутаттар капа болбогула, төө десе бээ деп атасыңар да. Биз эмне дедик? Конституциянын ичине кирип талкуулап атабызбы? Биз регламент боюнча кетели деген сөздү айтып атсак, чыгып эле конституцияны колдойбуз, Жапаровду колдойбуз деп кыйкырып атышат да. Туугандар, Атамбаевдин учурунда анттым эле, мынттым эле демей, азыр баатыр болуштун кереги жок. Ал учурда силер Атамбаевка эмне дегенсиңер, анын жообу, берген жообу баарыбызга белгилүү, эл абдан жакшы билет. Парламенттик башкаруу жөнүндө дагы мындай көп нерселер айтылып кетти. Туугандар, мына азыр көбүңөр этегине намаз окуп аткан Ташиев, Жапаров ошол парламенттик башкаруунун үзүрү менен келип, бул жерде Келдибеков төрага болгон. Бүт ошол парламенттик башкаруудан, шайлоонун таза өткөндүгүнөн, биометрикалык система киргенинен ошондой жакшы иштер дагы болгон өз убагында. Ошондуктан, урматтуу туугандар, биз баш мыйзам жөнүндө айткан жокпуз. Биз регламент, бүгүнкү киргизүү, күн тартибине киргизген мыйзамсыз деп биз ошону айтып атабыз. Экинчиден, сунуш бергиле, сунуш бергиле. Биздин сунушубуз так, даана, белгилүү: азыркы баш мыйзамга тийбеш керек, диктатуралык жеке басар бийликти орнотконго каршы болушубуз керек, бир дагы беренеге тийбей, ушул боюнча кетишибиз керек деген сөз. Мына азыр регламент эмес, баш мыйзам азыр бузулду. Биз азыр аракеттеги конституция менен иштеп атабыз да. Кечээ президенттин аппарат башчысы бүт өкмөт мүчөлөрүн чогултуп алып, өлкөнүн өнүгүү стратегиясын талкуулап отурат. Президенттин аппарат башчысы. Баш мыйзам бузулду да, тебеленип атпайбы эмитен эле. Дастан Далабаев туура айтты: биз мыйзам менен эмес, түшүнүк менен жашап калдык. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу коллегалар, мындай айтышканда биз чыгып регламенттин беренелерин айтып, ушул жерде туура эмес болуп калды, күн тартибине алып чыккан мыйзамсыз деп айтып атабыз. Силер болсо таптакыр мындай башка жака кирип кетип атасыңар да. Албетте, эл чечет туура, биз чечпейбиз. Ошондуктан бүт регламентти сактап, мындай туура жол менен кетели деген сунушту айтып атабыз биз. Экинчи микрофон. Мен дагы жогору жакта коллегаларым айтып кетет элем да, бул жерде чындап бул коллегаларыбызды түшүнсөк болот. Ошол 5-октябрь күндөрү жан талашып, бийликке жетпей калып, бийлик талашып жүрүп, ушул күнгө чейин бийликке жетпей калып, эми мындай ичиндеги күйүтүнү түшүнсөк болот да. Бул жерде мындай туурусуну мындай айтыш керек. Эл тандагандан кийин ушул конституцияны, президенттик башкаруу 80%, мына элдин тандоосуна биз баш ийишибиз керек. Анан мына бул жерде биздин комитеттин төрагаларына дагы мындай сөз тийгизип кетип атат. Ар бир депутат бул жерде өзү үчүн жооп бериш керек. Комитеттин төрагасын сындап, комитеттин төрагасынын оюну айта электе эле комитеттин төрагасынын оюн айткан туура эмес бул жерде. Ошон үчүн ар бириңиздер мындай сүйлөп атканда абайлап сүйлөңүздөр, урматтуу коллегалар. Биринчи микрофон. Рахмат, Талант Турдубаевич. Мен атымды эки үч кесиптешим атап кетти, мен эч кимдин атын атаган жокмун. Мен баш мыйзам боюнча пикирим башынан эле белгилүү, мен каршы болчумун. Бирок мен деле жакшы болсун дейм, бирок баардыгы мыйзам менен кетсин деген жолду айткан болчумун. Анан болбой эле айтып атпайбы бул Момбеков деген тигүүдө чай, мен эч кимге тийишкен жокмун го. Эл билет да кимдин кошоматчы, кимдин саткын экенин эл билет. Анан 80%, 80, 30%дын 80%, ал Кыргызстандын калкынын 15%, ал жалпы шайлоочулардын 33%. Карап көргүлө деп, 6 миллион калк менен 3,5 миллиондун 1 миллионго эсептеп койсоңор деле болот да, калькулятор менен эле. Анан ак мышыкпы, кара мышыкпы, чычканасы бол дейт. Кеп баш мыйзамда эмес, кеп башка мыйзамда. Биз башка мыйзам менен башкы мыйзамды тиркеме катары кабыл алып атпайбызбы? Мен ушундан айтып атам да, ай, эртең Конституциялык палатага бирөө сотко берсе, жокко чыгарып калса, могу жердеги добуш бергендер эмне болот? Кылмыш иши козголот да, конституциялык төңкөрүш жасаган деп. Баардыгын мыйзам жолу менен кетсек деле болот эле да. Эмне эле шашып атабыз, кайка эле баратабыз? Мен такыр түшүнбөй турам. Эми мыйзамды мыйзам жолу менен эле кабыл алайык да. Анан бири бирибизди эмне кыласың? Оппозициянын болгону жакшы. Биздин каршы сүйлөгөнүбүз азыркы бийлик үчүн аброй. Анткени айтат, ушундай карама каршы, ушундай демократия бар экен кыргыз парламентинде дейт, кыргыз бийлигинде дейт. Бул президент үчүн дагы, сиз үчүн да жакшы. Талант Турдубаевич, сиз билесиз да, саясий куйтулук, саясий куугунтук эмне экенин өз башыңыздан өткөргөнсүз да. Ал үчүн биз каршы пикир билдирсек, бизди жаманаттык каралай бербегиле. Бул силерге аброй алып келбейт, кайта элди кыжырына келтирет. Биз каршы сүйлөгөндөр өтөт, өтөт, кол бутун байлап отуруп өткөрөт. Кечээ үйүн барып өткөрдүбү, кол койдурдубу. Азыр да ошол жерге кубалап келет керек. Мына мен бир сүйлөп койдум эле, комитеттин төрагасы менен орун басары келип калды. Булар азыр айтсын, кечээ мындай кворум болгон, моундай моундай болгон деп, мен макулмун. Мен мыйзамсыз киргизбегиле, мыйзам менен киргизбей сөздү айттым. Анан бири бирибизге мындай комментарий бербей эле коелу. Кыргыздын эли билет кимдин ким экенин. Рахмат. Экинчи, ушу эки адамга сөз берейин, анан күн тартибине өтсөк. Экинчи микрофон. Рахмат. Урматтуу депутаттар, талаштан так чыгарылат демекчи, туура, мындай такта болуп турганыбыз туура маселе. Бирок мына добуш берүү боюнча айтып кетейин, Талат Турдумалович. Регламент боюнча төракалык кылуучу бул жыйынды алып барат. Ал эми добуш берүүнүн процедурасын көзөмөлгө ала турган атайын комиссия түзүлгөн сессиянын башында. Бул биринчиден. Экинчиден, биз конституциянын ички маңызын өтүп кетип атабыз. Биз бүгүнкү күн тартибинде өткөндө каралганда дагы референдум өткөрүү жөнүндө мыйзамдын долбоорун талкуулап жатабыз. 66-берене регламент боюнча дагы эстетип кетейин. Экинчи пунктунда тиркеме катары келген ушу долбоор ал өзгөрүүгө жатпайт деген норма бар. Бул экинчи. Ошондуктан анан эми жай жанаттан болсун, Алмаз Жумабекович, мына кырк кылып өтө элек, ошол өтүп кеткен киши кол койгон жана башка деп кайра кайра козгоп атасыздар. Ал да үй бүлөсү бар, бала бакырасы бар дегендей. Бул маселе ноябрь айында жаңы конституциянын долбоорун демилгелеп чыкканда кол коюлган, кол турат. Эми ал кишинин жайына койгулачы мындай. Андан сырткары конституциялык кеңешме түзүлдү, талкуу болду. Бүгүн процедура менен алдыга жыла берели, мындай учурлар болгон. Күн тартибине киргизилип, комитет кечээ өттү. Мындайча айтканда, сурамжылоо методу менен. Бул да практикада бар. Ошондуктан биз күн тартибине каралып баштаганда кандайдыр бир суроолор болсо менен талкууга өтөлү, бүгүн алдыга жыла берсек деген сунушту айтат элем. Рахмат. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Талант Турдумович, регламент негизинде өткөзөбүз. Мен аны туура көрөм. Азыр Жанар Акаев кыйытып мындай айтып кетти да, мен адресиме. Мен бир президенттин дагы баласы болгон эмесмин. Президент мага айткан сындарды мен үчүн ал дары деп коем. Аны коркпой эле айтам, уялбайм андан. Ал киши өзүнүн ыктыяры менен кеткен, ал киши өз ыктыяры менен кеткен, биз ага баа бердик. Бирок баласы атасын саткан, бул чоң күнөө. Эч качан унутпагын, сен ким элең, анан ким болдуң сен. Ошон үчүн мына мен сага тийишпей сүйлөдүм эле, сен мындай мага кыйтып сүйлөбөй жүргүн мага. Уктуңбу, иним? Күн тартибин өтпөйлүбү? Биринчи микрофон. Рахмат. Эми катуу тийип иш жалап атканы жакшы. Демек, мен максатыма жетип атам, анткени ушул жердеги депутаттарды бир аз ойготуп, намысын келтирип коеюн деген ой эле түшүнүп иш жалап атышканы мындай, жакшы. Бакыт Эргешович, дагы бир жолу айтып коеюн, сизге дары болсун. Бирок дары болбоптур. Мен сиздин атыңызды атабай, сизге комментарий бербегенден кийин сиз ушинтип чыгып алганыңыз туура эмес. Экинчиден, мен ошол убакта Атамбаев менен иштегениме азыр дагы сыймыктанам. Анткени биз болгонун болгондой айтып турганбыз. Ошондо силер бул жерде канча мыйзамсыз нерселер болгон унчукпай отур. Мен сиздин ордуңузда болгондо вообще чыгып сүйлөбөйт элем микрофонго. Моралдык дагы укугум жок болчу. Улам келген президенттердин этегине намаз окуп, өзүңүз айтып атасыз. Атаңыздын татыктуу уулу боло алган жоксуз керек болсо сиз. Мына ушул жерде. Сиздин атаңыз ушул жерде депутат болгон. Чыгып алып кайра ата бала деп кайсы башка нерсеге асылып отурасыз, уялбай. Урматтуу депутаттар, бири-бириңиздердин аброюңарга шек келтирбесеңер. Рахмат. Экинчи микрофон. Талант Турдуматович, Күн тартибине өтпөйлүбү? Эми мына ак ийнеге айтышканын токтотпойлубу? Эми бир эки эле популисттерди Күн тартибине өтөлү. Талант Турдуманович, бир эки популисттердин немеси экиден, үчтөн чыкса боло береби? Токтотсун мынандай популисттикти. Сүйлөй турган сөздөр көп өзүчү, мындай айта турган сөздөр, мындай баардыгынын өзүнүн жолу болот да. Рахмат. Бакыт Эргеш, күн тартибине өтпөлүбү? Анда Бакыт Эргешке берем, анан чыкпасаңыздар болду. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Иним Жанар, сен айтып атасың, намаз окуп атасың. Сен эмне, ушу президенттер менен мен намаз окуганын көрдүң беле? Биз намаз окусак, өзүбүз үчүн окуйбуз. Кудайым деп, биздин мамлекетибиз ынтымакта болсун, элибиз аманчылыкта болсун деп биз өзүбүзгө намаз окуйбуз. Сен эмне же көрдүң мен бул жерде кайсы жолу болгон? 16 жыл эмне болдуң эле сен бул жерде? Балашка деп сен эмес белең? Сени бул жерде өстүргөн ушу киши, сени көтөргөн ушу киши. Сен анан кийин бел коюп, далын коюп кетип калбадыңбы сен? Менби бул жерде? Мен аларга бир да президентке мен милдет койгон эмесмин, бир дагы мен аларды мындай аткарам же буну жасайм деп айткан эмесмин. Ошон үчүн сен билип алгын ким ким экенин. Сен мына ушу Атамбаевда сен жүргөнсүң, ушул жерде намаз окуп. Сен ушул аткарган иштерин, айткан, жасаган жумуштарды сен аткаргансың сен. Ошон үчүн, иним, мага сен мына кылбагын, акыл үйрөтпөгүн мага же далили менен айткын сен, далил менен айткын. Сен намаз окуган деп коет дагы.